Кыргыз тили менин атамдын тили. Кыргыз тили менин энемдин тили. Тил бул улуттун эң негизги жүзү. Улутту сактай турган бирден бир символ деп эсептелет. Эгерде дүйнөнү кооз деп элестетсек, бул мозаика түрүндө дүйнөнү кооздоп турган чоң көрсөткүч. Маданияттын бир чоң үлгүсү, маданияттын бир жакшы көрүнүшү бул тил. Эгерде менин эне тилим, менин кыргыз тилим бул дүйнөдөн эгерде өчө турган болсо, бул дүйнөдө колдонулбай турган болсо, анда ошол мозаиканын көркү кетет, кунары өчөт деп ойлойм. Ошондуктан ар бир эне тил, ар бир улуттун тили жашоого, өркүндөөгө, көбөйүүгө, өсүүгө укугар.